Урматтуу кыргыз элим, урматтуу ысык көлдүктөр жана Балыкчы шаарынын тургундары, сиздерди кирип келген 2021 жаңы жылыңыздар менен чын дилиммен куттуктаймын. 2021 ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө тынччылык, бактылуулук, ынтымак алып келсин, ырыскыңар берекелүү болсун. Баарыңыздарды 2021 жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. 2021 Балыкчы шаарыбызга ар кандай оору сыркоодон алыс кылсын. 2020-жылы баарыбыздын башыбыздан өттү. Оору COVID-19 өттү, өзүңүздөр билип тургандай. Ошол учурда баарыбыз улуу муун, кичүү муун, орто муун дебестен баарыбыз ынтымакта, биргеликте жардам көргөзүп, баарыбыз чогуу аракетибизди жумшадык. Баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Ошондой эле 2021 кичүү муун, орто муун, улуу муун дебестен баарыбыз биргелешип, ушу Балыкчы шаарыбызга, Кыргызстаныбызга баарыбыз салымыбызды кошуп, биргелешип, ынтымакта болуп, руханий байлыгыбызды көтөрүп, баарыбыз, кыргыз элим, ынтымакта боло турган болсок, Кудайым буюрса, Кыргызстаныбыз жакшы бир өнүккөн мамлекеттердин катарына кирет. Баарыңыздарды дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн мэриянын атынан, өзүмдүн атыман куттуктаймын. Баарыңыздар бактылуу болуңуздар, аман болуңуздар, ден соолукта болуңуздар.